Урматтуу баяндамачы, Балыкчы Корумду жолунун долбоорун ким жасады? Корумду Балбай жолунун долбоорун ким жасады? Балыкчы Корумдукун Кыргыздортранспроект. Корумду Балбайчы? Корумдунукун дагы Кыргыздортранспроект жасап атат. А эмне үчүн эки башка баасы? Баасынан жогоруда айтып кетпедимби, Балыкчы Корумдуда ал учурда мыйзам жок болчу жана төрт тилкелүү болгондо, ортосуна барьерное ограждение деген. Азыр тияка, Корумду Балбай жолуна барьерное ограждение кирип атат. Андан тышкары 81 километрге велодорожка, тротуар, освещениясы менен. Эки эсе көп болуп атпайбы, бирок ал ортосунда тилкеге коюла турган немелер анча кымбат болбойт да. Бул жерде эми азыр биякта Корумду Балбайда тендер бөлүнөт да, тендерден кийин дагы түшөт баасы. А бирок 2% менен кайта көтөрүлөт да 20 жылдын ичинде. Жок, негизи курулуш иштеринин баасы түшөт да негизинен. Мындай, сиз айта албай атпайсызбы, 104 километрди 6 миллиард 800 миллион сомго салганда, ушул жерде парламентти ызы чуу кылып, кымбат салдыңар, бюджеттин акчасын ысырап кылдыңар деп, Темир Сариев менен Аргын Малабаевди кетиргенбиз, депутаттык комиссия түзүп. Азыр эки эсе кымбат салып атабыз. Анда тигилерди алып келиш керек да, Сариев менен Малабаевди алып келиш керек да. Эки эсе бюджеттен салды, туурабы? Бүт салыкты төлөдү, предоплата жок болчу, өздөрүнүн акчасын алды Лоңхай. Азыр булар 30% предоплата алат, туурабы? Предоплата алат, контрактта көргөзүлгөн. Жол эки эсе кымбат, Чолпон Атадай шаарды кесип өтпөйт, Долинкадай коммуникацияларды кылбайт, аралыктар алыс, а бирок эки эсе кымбат, пайызы да кымбат. Бул жол салуу эме эле, кол салуу болуп атпайбы казынага? Мына силердин транспорт министрлигиндеги коррупциянын эле күзгүсү ушул. Эки жолго эки баа, эки эсе кымбат, 65 миллион, 135 миллион. Мен убакытты токтотуп коелу. Эмнеге? Рыскелди Чыныбекович, тиги Корумду Балыкчы Корумду жолу тендери 6 жыл мурда өткөн да. Азыр эми бияктын азыркы сметалык баасы болуп атат, тендерден кийин дагы түшөт мунун баасы. Сом менен бюджеттен салынып атат. Курста бул доллар менен кредит алып атабыз. Категория бирдей, тилкеси бирдей, төрт тилкелүү, 19 сантиметр калыңдыгы, туурабы? Ооба. А бир 20 секунд кошуп бергиле. А эмне, щебенканы башка жактан, битумду башка жактан алып келип, ошолор эле да. Эмнеге кымбаттап кетти мынча? Рыскелди Чыныбекович, велодорожка менен тротуардыкы 4 метр да аякта. 81 километрге. Анан барьерное ограждение, освещениясы менен ошондой азыр сметалык баасы кымбат болуп атат, анан бирок тендерден түшөт анын баасы. Ой, кудай ой, Талас Тарас Суусамыр жолунда эле тротуар болчу, айлыгычы бүтпөй калбадыбы, кетип калбадыбы, салбай эле. Бул деле ошондой болот да. Жок, муну көзөмөлдөйбүз, Рыскелди Чыныбекович. Биринчи Балыкчы Корумду жолунун Чатактын чыгышына ошол кездеги өкмөттүн отставкага кетишине эмне себеп болду эле? Тендердик процесс туура эмес өткөн деп айтылган да. Тендер туура эмес өткөн депчи. Тендерде сиз ким болуп иштедиңиз эле ошол кезде? Тендерде ошол убакта мен директордун орун басарынын милдетин аткарып аткам. Иттин өлүгү ошол жерде көмүлгөн да. Сиз 21-октябрдагы саат 2де вскрытие боло турганды 22-октябрга которуп салгансыз. Ошол кезде бүт Кыргызстан чуу чыгарып, Лоңхай менен сговордо болдуңар, баланча миллион акчаны жеп алдыңар деп, Малабаевди күнөөлөп, Темир Аргенбай Сариевди күнөөлөп, депутаттык комиссия түзүлгөн. Сиз 2-ноябрда кызматыңыздан көтөрүлдүңүз. Исполняющий обязанность болдуңуз. Туурабы? 4-ноябрда кол коюп атасыз. Балекеттин баардыгына биринчи проектте сиз катышкансыз. А бирок ПСДны Дорпроекттен Жамшитбек Калилов болчу, туурабы? 9-мартта кол койгонсуңар 2016-жылы. Туура айтып атамбы? Ооба. А ПСДны качан ким тарабынан даярдалган, айтып бериңизчи анда. Кыргыздортранспроект Кайсы жылы? 2009-жылы. 2009-жылы Мамаевдин, статс-секретардын жасалган проекти силер China Road'тун тапшырмасы менен жасалган, туурабы? Айлама жолго. Туура. Туурабы? Туура. Аны силер 2016-жылы тендер өткөрүп атасыңар, 6 жылдан кийин. Мынакей, азыркынын автору ким? Дортрансппроект да? Жасап бүткөнү калды анын. Мына, сиз экөөнө тең катышып атасыз. Мурун ДДХнын башчысы болуп, азыркысында зам министри болуп, туурабы? Мына, сиздин айыңыздан, сиздин ошону тендердин чатагынан мынагу Аалы Азимович дагы ошондой кызматтан кеткен, вице премьер болчу да, туурабы? Бүтүндөй бир өкмөттүн шоруна калгансыңар. А бирок эң арзан жолду Темир Сариев салды, бюджеттин эсебинен салды, салыгын да алды. Азыр силер салыгы да жок, алымы да жок, эки эсе кымбат салып атасыңар. Тарых кечирбейт да. Эгер биз ушул жолго кол көтөрсөк, эртең кандай болуп калат? Анда Темир Сариевке орден беришибиз керек да, эң арзан жолду бюджеттин эсебинен салган. А силер кредиттин эсебинен эң кымбат жолду салып атасыңар. 10 секунд кошуп берсеңиз. Бүтүндөй өкмөттү кетирдик, комиссия түзүп. А бул саясат болгон. Ошол саясаттын эң күнөөкөрү сиз болгонсуз. 10 секунд. Сиздин азыр мен интернеттен таптым ошол кезде Темир Сариевке жазган түшүнүк катыңызды. Тарых үчүн айтып коеюн, сиздин чоң күнөөңүз бар болчу. Рахмат.